Бүгүнкү видеороликте биз бинариумдан торговля кылабыз. Бинариум платформадан бизде көпчүлүгү торговля кылат и в общем биздин каналыбызда дагы аябай көп видеороликтер бар. Именно касательно бинариумдан кантип торговля кылыш керек экендигин видеороликтерди көрсөңүздөр болот каналымда. И в общем ушул бинариумдан дагы биз кайра торговлябызды возобновлять этебиз и биздин группабызда жаңы канал ачылат и ошол жактан именно касательно бинариумдагы торговляларыбызды биз ошол жака жүктөп турабыз, достор. Итак, давайте торговлябызды баштайлы. Биринчи сделкабызды биз евро-доллардан ачабыз. Сделкабызды 1 мүнөттөн ачабыз. И сумма сделки биринчи суммабыз $250 болот, достор. Восходящий тренд, биздин графигибиз өсүп жатат, көрүп тургандай деле азыр биздин үстүнкү максимумубузду обновлять этет деп ойлоп атабыз да. И ошондуктан биз сделкабызды 1 мүнөткө $250 үстүгө ачабыз. И давайте линия тренданы коебуз. Мынакей бизде линия тренда и графигибиз ушул линия трендибизга чейин өсүшү мүмкүн да. И дагы бир линия тренда коебуз. Бул астыңкы линия и көрүп тургандай деле бизде мондай треугольник болуп атат, достор. Мынакей треугольник и ушул треугольниктин ичинде биздин графигибиз үстүнкү линиябыздан астыга түшүп и астыңкы линиябыздан үстүгө көтөрүлүп атат да. Итак, биринчи сделкабыз плюс и кайрадан эле биз бул валютный парадан сделкабызды 1 мүнөткө на повышение ачабыз, достор. Анткени биздин трендибиз пока что алмаша элек да. И графигибиз бизде өсүп эле жатат да. Вот. Если графигибиз астыга түшүп баратса, анда биз сделкабызды, конечно же, астыга ачабыз. Биздин экинчи сделкабыз дагы плюска жабылды, $462. Мынакей график астыга түшүп баратат и кайсы уровеньге чейин түшүшү мүмкүн да. Конечно же, астыңкы мореки линиябызга чейин түшөт, достор. Анткени биздин ушул линиябыз поддержка болуп сыяктуудай өзүнүн предназначениесин аткарат, достор. Мынакей көп жолу касание болгон. Мынакей биринчи ситуацияда, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи, азыр мынакей алтынчы касание болуудай да. И ошондуктан сделкабызды астыга ачтык. И пока сделкабыз плюска жабылганга чейин, достор, мен өзүмдүн телеграм каналымда айтып кетейин. Телеграмыбызда бизде күндө мондай постторду жүктөп турамын. Жаңы видеороликтер чыкканда мен ушул жака жүктөймүн, достор. Ошон үчүн ссылка видеонун астында. Ошол ссылкадан өтөбүз и каналыбызга катталабыз, достор. Так, үчүнчү сделкабыз дагы плюска жабылды. И давайте уже биз башка валютный парага өтөбүз да. Так, доходность 78% болуп атат. Давайте 82% өтөбүз. USD канадец, кайрадан эле анализ жүргүзөбүз. Графикти которгондо бизде 5 секунддук таймфреймге кайра түшүп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн 30 секунддук таймфреймге которобуз и бул жакта бизде да үчүнчү горка дагы болушу мүмкүн да. Как раз ушул моментти мен жакшы байкап калдым. Ошондуктан мен бул жактан 2 мүнөткө ачамын, достор. 2 мүнөткө так $100 турат экен бул жакта USD канадецте и $100 мен на повышение ачамын. Бул биздин төртүнчү сделкабыз. Бизде мондай картина болуп атат да. Эгерде байкап көрсөк, снижение, рост, падение, рост, падение и кайра бул жакта рост болушун күтөбүз, достор. Ошон үчүн сделкамды на повышение ачтым да. Если мындай болбосо, график дальше на понижение түшүп кетсе, анда биз уже биз трендти алмашты деп эсептей берсек болот да. И графикти уже биз астыга анализ кылып, астыга ачабыз сделкабызды да. Вот. И пока что күтөйлү. Бизде дагы убакыт бар достаточно. Возможно, и акыркы секундуда бизде скачок болуп кетиши мүмкүн да. Ошон үчүн биз до конца күтөбүз. Поспешный сделка ачпайбыз. Биздин төртүнчү сделкабыз плюска жатпай калды. Графигибиз көрүп тургандай деле түшүп кетти и бул жактан трендибиз уже нисходящий болуп санала берсек болот да. Суммабызды $300 чейин көтөрөмүн и кайрадан эле сделкамды уже наоборот ачамын да. Биринчи основной сделкабыз үстүгө болчу үчүн азыр биз уже сделкабызды астыга ачабыз, достор, 1 мүнөткө и сделкабыздын жыйынтыгын күтөбүз, достор. Бул жакта бизде 100% график түшөт, анткени бизде двойная вершина, точнее үчүнчү ситуация болгон жок да. Башында айтканмын, бул жакта мондай картина болуп атат. И үчүнчү ситуацияны биз ушундайды күткөнбүз да, но мындай болгон жок. График астыга түштү, значит график астыга эле түшүп кете берет да. Ошондой анализ менен мен перезаход кылып атамын да.
$300 менен мен полностью убытыгымды кайтарып кетемин да. Сделкабыз 5-чи сделкабыз дагы плюска жабылды. Австралиец японская иена. Давайте байкап көрөлү, бизде кандай бул жакта картина болуп атат. Так, 30 секунддук таймфреймге которобуз и байкайбыз. Бизде мондай скальпинг болуп атыптыр. Но бул жакта көрүп тургандай деле бизде резкий подъем бар, но и бул жакта еще и резкий понижение бар да. То есть бул жакта бизде аябай опасный моменттер болот да. Мындай моменттерде биз максимальный пиктерден сделкабызды ачышыбыз керекпиз да. Так, 35 минуттук таймфреймди коебуз и бул жактан сделкамды мен $50 ачамын. $50 мен снижение ачамын. Эмнеге мен $50 ачтым? Анткени бул жактан мен азыр перекрытияларды ачып калышы мүмкүнмүн да. Анткени график көрүп тургандай деле бат-баттан ойноп атат да. Бир көтөрүлүп түшүп, и ошондуктан мен бул жакта и арасында минустарды кармашы мүмкүнмүн да. Ошон үчүн суммамды азайттым и кийинки этаптын суммаларына мен дагы көбүрөөк сумма калтырып коюп атамын да запаска. И акыркы секундтарында бизде мондай скачок болуп кетти да. То есть бул жакта низко волатильный рынок деп дей берсек болот да. Ошондуктан бул валютный парадан мен кетемин и башка валютный парадан анализ жүргүзөмүн да. Так, валютная пара Азия. Давайте бинариум өзү котировка берген котировкаларына торговля кылып көрөлү. Мынакей бири Азия деген котировка бар экен и ушул жактан мен тоже скальпировать этип көрөмүн да. Мынакей жакшы момент. $300 ачамын. $300 сниженияга достор. Сниженияга. Так, максимальный пикти күтөлү. Так, максимальный пик болбой калды. И сделкамды мен 1,5 минутка астыга ачтым да. И давайте бул сделкабыздын жыйынтыгын күтөлү. Бүт бардык торговлямды, сделкаларымды мен группама жөнөтүп турамын да. Кааласаңыздар ошо менин сделкаларым менен деле чогуу торговля кылсаңыздар болот да. Пробовать этип көрсөңүздөр болот. И основной нюанстарды, моменттерин кандай туура торговляга келиш керек, ошонун бардыгын мен ушу өзүмдүн телеграмымда айтып түшүндүрөмүн да. Ошондон достор, сурооңуздар болсо мага жазыңыздар. Өзүмдүн телеграмымды мен ушу видеонун астына калтырамын, же болбосо комментариянын башында болот достор. Видеого лайктан басканды унутпайбыз, каналга да катталабыз достор. И давайте биздин сделкабыздын жыйынтыгын байкайлы и кийинки сделкабызга дагы даярданайлы. Бул сделкабыз дагы плюска жатпай калды. Биздин догонубуз, экинчи коленабыз дагы бизге күйдү. Кийинки сделкама мен дагы экинчи коленамды колдономун и сделкамды бул жактан дагы мен 1 минутка 3 сделка ачамын достор. $300 в общем сумме $900 ачып атамын да. Мынакей бир сделкам 35 секундка ачылып калды и калганкы 2 сделкам меники 1,5 минутка ачылып калды да. Основной сделкам плюска жабылды, 2 сделкам и 3-чү сделкам дагы плюска жабылып атат. Экинчи коленомдун 3-чү сделкам дагы плюска жабылды и в общем ушу менен мен депозитимди $4000 жеткиздим да. $4289 болуп калды. Ошо менен достор биздин бүгүнкү торговлябыз бүттү дей берсек болот. Мынакей бүгүнкү биздин торговлябыз 1, 2, 3, 4, 5, 6 сделка плюс и 3 минус менен мен ушундай доходко чыктым да достор. Ссылка бардыгы менин видеомдун каналымдын астында болот. Каналга катталабыз достор. Эмки видеороликте мен силерге индикатор менен кантип торговля кылыш керек экенин көрсөтөмүн. Бул жакта бизде аябай көп индикаторлор кошулду. Ошондуктан достор кийинки видеону күтөбүз. Лайктан басабыз. Кийинки видеороликте көрүшөбүз. Баарыңыздарга ассаламу алейкум.